Майыптардын эл аралык күнүнө карата бүгүн Токмок шаарындагы номер 2-чи психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесинде чоң майрам болуп, коноктордун аяк үзүлбөйт. Бири бул жакта күн кечиргендер үчүн кийим кече, азык-түлүктөрдү алып келсе, башкалары кийим тигүү үчүн машиналарды белек кылышты. Бүгүн 3000 эме товар алып кеп бердик. Ушу майрам менен деп ушу анан Токмок бийге барабыз, Токмок дески эмелерге барабыз. Ушарды бүт баарын бүгүн камдап келгенбиз. Бут кийим, куртка, тамак аш, носки бүт баарын алып кеп бердик. Эмне керек экенин саамынан баштап бүт баарын. Токмок шаарындагы бул стационардык мекеме туруктуу камкордукка, үй бүлөлүк жана медициналык кызматтарга муктаж болгон майыптыгы бар адамдарга кызмат көрсөтөт. Бүгүнкү күндө бул жайда өлкөнүн ар аймагынан келген 200 ашык ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адам күн кечирет. Алардын көпчүлүгү психикалык, неврологиялык жактан жабыркагандар. Аларга 140 кызматкер камкордук көрүүдө. Бизде басып жүргөндөр бар, сойлоп жүргөндөр бар, өмүр бою төшөктө жаткандар да бар да. Быйыл көп жакшы иш чаралар болду, жатак корпустар жаңырды, баня курулду, жаңы ашкана курулган. Бул эми элдердин жардамы менен да, мамлекеттин гумандуу саясаты үчүн рахмат. Мына өздөрү чөнтөгү жыртык болсо дагы ушундай жарандарын калтырып койбой, мынтип үстүнө үй берип, тамак ашы, медикамент, комуслугасы менен финансировать этип багып атканына чоң рахмат. Бул күнгө карата мекеменин жашоочулары үчүн атайын майрамдык иш-чара уюштурулган. Жергиликтүү таланттар өз өнөрлөрүн тартуулап, ыр бий менен коштолду. Бул жакта жашагандардын көбү ар дайым бирөөнүн колдоосуна жана камкордугуна муктаж. Өз кезегинде мамлекет тарабынан бул сыяктуу мекемелерде жашаган кызмат алуучулар үчүн тийиштүү шарттарды түзүү аракеттери көрүлүп келет. Ушундай социалдык стационардык мекемелердеги жашоочулардын жашоо шартын жакшыртуу боюнча министрлик тарабынан бир топ иш аракеттер жумшалып атат. Ошондой эле мамлекеттик минималдык социалдык стандарттарды аткаруу боюнча майыптуу бар жарандардын жашоо шартын негизи коомдо аларды коомдун бүт жакка жеткиликтүү мындай иштерди алып барыш үчүн министрлик тарабынан программалар дагы иштелип чыгып атат. Айта кетсек, өлкөдө 200 000 жакын ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жаран болсо, алардын 17 000 ашыгы 18 толо элек жаш балдар. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун майыптыгы бар адамдардын укуктары жөнүндө конвенцияны 2019-жылы ратификациядан өткөргөн. Ошентсе да өлкөдө майыптардын толук кандуу коомго аралашып жашоосуна жетиштүү шарттар жок. Ошол себептен алар ар дайым колдоого жана камкордукка муктаж. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уланбеков, СТВ.